Бүгүнкү күн Баткен областындагы кыргыз тажик чек арасында тынч өттү, атышуулар болгон жок. Ошол кырдаалга байланыштуу түзүлгөн биргеликтеги комиссия тажик коллегалары менен бирдикте бүгүн эртең менен жумушубузду алып бардык чек арада. Жумушубуздун жыйынтыгында бир канча чечим, ошону менен бирге жумуштарды дагы аткарып алдык. Бул биринчиден жолдор ачылды. Бул тажик тараптан дагы, кыргыз тараптан дагы Баткен Разаков жолу дагы бүгүн толугу менен ачып туруп, бүгүн биздин жашоочулар кенен ал жерде өткөнгө шарт түзүлдү. Экинчиси ошол эле Баткен районундагы Таштумшук, Мазеевдин жери, Көксерек айылдарына бүгүн алгачкы болуп элдерди кирип чыкканга шарт түзүлдү. Үчүнчү бул биздин ошол Баткен районундагы чек арада жарыкты көчкөнүнө байланыштуу бүгүнкү күндө электриктер келип туруп өз жумуштарын калыбына келтирүү боюнча жумуштары башталды. Ошону менен бирге Көк Таш, Аксай көпүрөсүн дагы биз ордуна, калыбына келтирүүнү баштадык. Мен ушул коомго айтып кетер элем, интернет булактарынан ар кандай такталбаган туура эмес маалыматтар чыгып кетип жатат. Ошондуктан ушул маалыматтарга ишенбөөңүздөрдү чакырабыз. Ар бир маалыматты бизде азыр тиешелүү мамлекеттик орган текшерип, реакция кылып жатат. Жалпысынан бүгүнкү күндө кыргыз-тажик чек арасындагы кырдаал турукташа баштады. Сүйлөшүүлөр дагы болобу ошондо? Азыр саат 8-де тажик коллегалар менен биргеликте дагы Кызыл Бел өткөрмө постунда жолугушуулар болот. Бүгүнкү күндүн иштөөбүздүн жыйынтыгын чыгарабыз жана эртеге дагы кандай жумуштарды жасайбыз ошол жерде тактап алабыз. Ошондой эле Лейлек району боюнча Лейлек районунун акими Алмазбек Рахманкулов дагы өзүнүн визалык менен жолугушуп, бүгүн жаңы жер айыл өкмөтүндө бир канча жумуштарды аткарышты. Бул биринчиден жаңы жер айыл өкмөтүн толугу менен өз кайтарууга алып, азыркы учурда Халибадан Достук жолунда биргеликте милициялар тарабынан патрулирование кыла турган болушту. Азыркы учурда кызматты алып туруп, жаңы жер айыл өкмөтүндө алгачкы элдерди ошол жерге тартуу башталды.